Бул жерде сенин эске тутуу жөндөмүң эмне болуш керек? Айжамал Рустам кызы 9-класстын окуучусу. Нокат районундагы Көкжар орто мектебинде кыздар арасында куралган волейбол боюнча курама команданын мүчөсү. Дене тарбия сабагына кызыккан өспүрүм жакындан тарта киргизилген жаңы ыкмаларды өздөштүрүп жаткандыгын айтат. Башында эле биринчи сабактан эле жаккан, бул бир гана спорт жактан дагы эмес, тарбиялык жактан дагы өтө күч берет экен дагы, бизге адеп жактан үйрөтөт экен, ушундай туруктуу болгонго, күчтүү болгонго. Ушундай эле дагы мындай энергия дагы берип турат экен, күч, дем берип турат. Гүлжан Туркова аталган билим берүүчү жайдын дене тарбия мугалими. 15 жылдан ашуун убакыттан бери дене тарбия сабагынан тышкары мектеп окуучуларын волейбол менен машыктырып келет. Жашоого кошул программасынын алкагында Гүлжан айым башка дене тарбия сабагы мугалимдери сыяктуу эле атайын окуулардан өттү. 13 жаштан тарта 18 жашка чейинкилер арасында тарбия иштерин жүргүзүү бул программанын негизин түзөт. Анан тренингдер өтүлүп атат. Окуучуларда дагы өзгөрүү өтө чоң. Өздөрүнүн оюн жашырбай айтышып, ачык сүйлөшүп, айкын. Анан эжеке мындай эмес, мындай кылбайлы деп көп ойлор, сунуштар окуучулардан да чыгып атат. Дене тарбия спорт залга түшүп аласыңар да, жүгүрө берип, чуркай бересиңер, башка оюнду ойной бересиңер. Силердин сабагыңар анчалык сабакка элементарный, жөнөкөй эле сабакка план конспект жазасыңарбы деп сурап калышат да. Бизде дагы кадимкидей ошондой сабак план конспект болот, жылдык өзүбүздүн жумушчу планыбыз болот. 2019 жылдын 11 айында Ош областында жаш өспүрүмдөр тарабынан жасалган кылмыштардын саны 89% азайган. Ал эми Нокат районунда жаш балдардын катышуусунда кылмыш катталган эмес. Бул тууралуу билдирген Нокат райондук ички иштер бөлүмүнүн жаш өспүрүмдөр менен иштөөчү инспектору алдын алуу чараларын күчөтүүнү сунуштайт. Жакшы жаңы жагдайлар менен иш алып барышка туура келип жатат. Ал себеби жаш өспүрүмдөр аң сезими башка мамлекеттерге, Европа багытына карап кетишип атат да. Biz көбүрөөк şu мектепте тартиптүүлүктү сакташ үчүн буларды билим алуу сапатын күчөтүш керек. Спорттук иш-чара жаштарды спортко өндөө жана кылмыштуулуктун алдын алуу максатында өтүп келет. Ага Ош шаарынан жана Нокат райондорунун мектептеринин мугалимдери жана окуучулары тартылган. Уюштуруучулардын айтуусунда мектепте жакшы окуган, билимден аксагандар же мигранттардын ар түрдүү категориядагы балдар кошулуп бирдей багытта өнүктүрүп, спорт аркылуу ынтымагын бекемдешет. Бул долбоорго кошулган мектептер бул Көкжар мектеби, Крупская мектеби жана Алтын Казык, Оштогу Алтыбаева мектептери, 4 мектептери. Бул мектептердин кошконубуздун себеби бул биз биринчи бул мектептердеги балдардын санына да караганбыз. Анан кийин бул жашоого кошул программасы бул жаштардын ичкиликтен же болбосо тамеки чегүүдөн, баңгизаттан алыс болуп, өзүнүн дене тарбияга жана спорт жагына ошол менен ушул долбоор камтылган. Белгилүү болгондой, буга чейин Нокат району боюнча жүрүм туруму начар 18 бала ички иштер башкармаларынын каттоосуна турган. Ал эми мектеп окуучуларына бул жаатта ар дайым түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп келет. Мектеп жана тиешелүү кызматтардан тышкары эми дене тарбия мугалимдери да өспүрүмдөр менен алдын алуу иш-чараларын алып барышат. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.